Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар, кандайсыздар? Талас областы, Манас району, Бала Сары айылынын тургундары, кандайсыздар? Бала Сары айылында участок сатыкка чыгып атат. Бул Асыранкул көчөсү экен, туугандар, сиздер билесиздер барыңыздар. Ортоңку көчө болуп калат экен ошондо. Ушул көчөдө экен, туугандар, сатыла турган участок. Сатыла турган участок 30 сотик, туугандар. Бул жерде айдалып турган жер экен, сиздер көрүп тургандай, бирок ушунун жартысы. Бул жерде 60 сотик, бирок сатыла турганы бул жагы, туугандар, бул жак бети болуп калат. Ушул жер сатыкка чыгып атат. Бул жака да келиштин жолун азыр өйдөдөн дрон менен да көрсөтүп беребиз, туугандар. Буну билбегендер да бар, кандай келишти. Анан көбүнчө Бала Сарынын тургундары билет бул жака кандай келиштин. Жер өтө жакшы экен, айдалган экен, туугандар, мына тегиз. Бул жерде талдар, сууга да кенен жер негизи. Бала Сары сууга да кенен, туугандар. Ушул жер сатыкка чыгып атат, 30 сотиги, жартысы. Биягы эмес, бунун биягы сатыкка чыгып атат, тоо жак бети. Азыр дрон менен өйдөдөн көрсөтүп беребиз, туугандар. Бул жака келиштин жолу водокачканы билесиздер барыңыздар, Бала Саруудагы ошо водокачка менен келсеңиздер болот. Ошол көчө менен, Курманбаев Асыранкул көчөсү, ошол. А бул көчө тиги тоого чыгып кете турган. Тоого чыкпай эле мына ушу түз жол менен келсеңиздер болот. Мына поляга ушул түз жол менен келебиз, туугандар. Бул жерде ошо түз жолго келгенде сырткы көчө, бул жаңы коңуш болуп калабы, Бала Сарынын ортоңку көчөсү да ошондо почти. Ушул жолго түшүп туруп, анан түп түз барабыз ушул сатыла турган участокко. Кеттик анда эмесе. Мына сатыла турган поля ушул, туугандар. Көрүп атасыздар поляны. Поля бул жерде 60 сотик экен, туугандар. Ушунун жартысы сатылат. Көрүп тургандай, ушул жартысы сатылат. Өтө тегиз, сонун жер экен, туугандар, көрүп тургандай. Эми Бала Сарынын жерлери өтө сонун да, суунун да башында. Талдар сизге караштуу да баардыгы эле. Анан бул жака келиштин дагы бул жак менен да келсе болот, бул поляга. Ошондо Капка менен. Капка менен келсе да болот экен, туугандар. Негизи баардык тарап менен келсе болот. Тракторлор негизи кыйналбай эле любой тарап менен келсе болот экен да бул жака. Проблема жок деп. Проблема жок. Ушул жак менен келсеңиздер да болот, капка жак менен да. Ошол Бала Сарынын этеги болуп калат бул жак. Ошол жак менен келсе да болот. Оңой эле таап келесиздер да бул поляны, туугандар. Жанында тамдар түшкөн почти, мынакей кошуналар түшүп атыптыр. Эми там салышып атыр да бул жерге. Жакында келечекте көчө болуп, кадимкидей участок болуп калат, э. Ооба. Эми буну канча деп атасың эми мунун жартысын? Баары келишим да. А баасын айтмай жокпу, э? Келишим ба, э? Келишим бар. Анда ушул жер келишим ба дейт, 30 сотик сатыла турган жер. Ошондо документ эки документпи же бирөөбү бул жерде? Эки документ да. А, эки Бирөө документ. башка, бирөө башка да. Просто мындай кошуп айдап аткан экенсиздер да, э? Чогуу пайдаланып жүргөндө. А, анда жакшы экен, жакшы экен, туугандар. Ушул анда сатылат, жакшы жерде. Ошо, туугандар, ушул жер жаккан болсо алып калыңыздар. Негизи ушул Бала Сарыда жерлер жакшы жерлер аябай. Жер жакшы жер. Жакшы.